Саламатсыздарбы, окуучулар? Саламатсызбы. Маанайыбыз кандай, балдар? Маанайыбыз эң жакшы, андан кийин беш жакшы. Кайгы капа билбейбиз, жалкоолукту тилдейбиз. Алууда биз баарыбыз бирдейбиз. Азаматсыздар, балдар. Азыр кайсы сабак бизде? Адабий окуу. Адабий окуу сабагы, э. Азыр, балдар, бизге бүгүн башкача, өзгөчө сабак. Себеби бүгүн бизге коноктор келипти. Карабачы, балдар, булар кимдер? Чистен, Чубалак бала жана Помпош, Сулуке. Ушулардын баардыгы бизге эмне кылыптыр бүгүн, балдар? Конокко келиптир. Бүгүн бизге Чилистен жөн гана келбептир, балдар. Карагылачы, эмнеси бар экен? Китеп менен белек, китеп салынган китеп менен белек алып келиптир, балдар. Эгерде биз бүгүнкү сабакта активдүү катышсак сабакка, анда эмне кылабыз? Ушул белектерге ээ болобуз. Дагы ичиндеги күтүлбөгөн белектер силерди эмне кылат экен? Күтүп турат экен. Сабагыбыз беш этаптан турат, балдар: шыктандыруу, максат коюу, жаңы тема, интерактивдүү тапшырмалар, сабакты бышыктоо, жыйынтыктоо, баалоо. Алтын эрежеге көңүл буралы: бири бирин сыйлоо, өз алдынча иштөөгө аракет кылуу, лидер болууга умтулуу, балдар, чыгармачылык менен иштөө, өз оюн эркин айтуу, кол көтөрүп сүйлөө. Алтын эрежени сактайбыз, балдар. Сабакта, балдар, Бомпош менен Сулуке силерге жардам беришет. Андыктан силер дагы Бомпош менен Сулукеге эмне кылышыңар керек? Сабакта активдүү катышып, жардамдашып, Бомпош менен Сулукеге лайк чогултуп беришиңер керек, балдар. Алалы, балдар, лидерлерибизди. Кана, топтордон лидерлер шайлап алалы. Бомпо, биринчи топтогу Азирет, экинчи топ Айыма, э. Бул лайк, балдар, билесиңер, э. Ушул лайкты эмне кылабыз? Бомпош менен Сулукеге жардамдашып, бул жерге салып чогултабыз. Көрдүңөрбү, балдар? Муну бир гана лидерлер кармаш керек. Лидерлер кармап чогултуш керек. Жекече баабыз болсо, ар бир сабакта активдүү катышса, бул эмне, балдар? Чүкө. Чүкө, э, чүкө менен эмне кылабыз? Ойнойбуз. Ойнойбуз. Чүкө чогултуп ойноп көрдүк белек, балдар? Ойноп көргөнбүз, э. Демек, ушул чүкөлөрдү бүгүн ар бирибиз бирден чогултабыз дагы, кимдин чүкөсү көп чогултса, ошого жараша эмне кылабыз? Жогоркудан ылдый карай 5, 4 жана 3 деп бааланат, балдар. Балдар, биз өткөн сабагыбызда эмне деген тема өттүк эле? Калыптар, э. Демек, калыптар адабиятта өз ордунда, адабиятта, калыптар оозеки чыгармалардын бири, оозеки чыгармалардын бири. Калп айтса болобу, балдар? Жок. Калп айтса болбойт, э. Бирок калыптар, акыртмалар эмне экен? Кандай чыгарма экен? Күлкүлүү экен, э. Демек, биз калыптар менен күлкүлүү чыгармаларды окуй алат экенбиз. Фантастикалык окуялар ыкмасын пайдаланып, кечээки өтүлгөн тема боюнча сайтка суроолорду түзгөн. Анда экранга көңүл бурабыз, балдар. Эгерде мышыктар учканды билсе, анда кана андан ары сүйлөмдү улап кетебиз. Кол көтөрүп жооп беребиз. Жебек тышкандарды жеп. Дагы, дагы. Жебек. Дагы. Тычкан жей албай калмак, э? Учуп кетмек. Андан ары экинчи топ жооп берели. Эгерде күн ысык эмес, муздак болсо, анда эмне болмок? Дагы айбанаттар үшүмөк, дагы чымчыта канаттуулар үшүмөк, э, азыраак катса. Чөптөр өспөйт, өсүмдүктөр азаматсызга, өсүмдүктөр өспөйт болчу, азаматсызга. Андан ары кийинки сүйлөм көтөрүлүп. Биринчи топ жооп бересиз. Эгерде эч кимибиздин телефонубуз болбогондо, анда кандай болмок? Телефон жок болсо, сүйлөшө албай калмакпыз. Туура, WhatsAppка кирбей калмакпыз. Азаматсыңар сен. Азирет, айта кой. Кабар жеткире албайт болчубуз, анан сүйлөшө албай калмакпыз. Азаматсыңар. Кийинки сүйлөм көтөрүп. Эгерде кыштын муз тоңмок эмес, кар менен ойнойбуз, муз менен ойнойбуз дагы, кар киши жасай албай калмакпыз. Азаматсыңар. Кар жаабайт болчу, жок болмок. Азаматсыңар. Аны Баян айта кетти. Азаматсыңар. Аяккы сурообуз биздин. Жок. Эгерде бөбөктөр чоң киши болуп төрөлгөндө, анда кандай болмок? Дагы кандай болмок? Сразу эле чоң болуп төрөлмөк экен, дагы ата энелер андан дагы эмне болмок? Чоң болмок. Сабак окуй албай калат беле? Жок, анда кандай болмок? Арсен, эмнени көрүп атасың сен очкиден? Сары. Жаныбарбы, эмне экен? Жаныбар. Өңү кандай экен? Сары. Каякта жашайт экен ал? Эмнелерди көрүп атасың алды? Токойдо. Эмне болушу мүмкүн, балдар? Ойлонобуз, кана? Аю. Аю. Сары. Дагы өңү сары. Түлкү экен, дагы. Дагы ойлонуп көрөлүчү. Канча жаныбарды көрүп турасың? Эки. Дагы кийинкисин айтчы, кандай экен өңү? Кара. Эмне болушу мүмкүн, балдар? Кашкыр. Кашкыр. Кашкыр менен түлкү. Азаматсың, Арсен. Сен жакшы сүрөттөп бердиң. Демек, бүгүн биздин өтүлө турган темабыз, жаңы темабыз эмне экен? Кашкыр менен түлкү экен. Азаматсың. Бүгүнкү жаңы темабыз, балдар, Кашкыр менен түлкү. Сабактын максаты менен тааныша алалы, балдар. Бүгүн сабакта жаңы тема боюнча маалымат алабыз, жомоктун мазмуну менен таанышабыз. Жаңы тема боюнча берилген тапшырмаларды аткарабыз. Алган билимдерди турмуш менен байланыштырып, аны колдоно билебиз, балдар. Кашкыр кандай жаныбар, балдар? Жапайы. Жапайы. Жапайы, дагы Койлорду жейт. Койлорду жейт, э? Өңү кара, өңү ар кандай болот, э? Токойдо жашайт, дагы түлкү кандай жаныбар, балдар? Түлкү кандай жаныбар? Түлкүнү көрдүңөр беле? Ооба. Биздин айылда жашайбы түлкү? Ооба. Түлкү барбы? Карышкыр түлкү. Ооба. Демек, бар экен, э? Анда биз жомок эмне жөнүндө болот деп ойлойсуңар, балдар? Түлкү менен карышкыр. Илгери түлкү токойдо келатып, курсагы кынжыйып ачка келатып, жолунда жаткан койдун куйругун көрө калып, шилекейи чууруп жакын барды. Андан ары эмне болот деп ойлойсуңар? Жомок кызыктуу болуп атабы? Ооба. Анда биздин бүгүнкү конокторубуз Чилистен менен Чыпалак бала бизге жомоктон видео даярдап келиптир, балдар. Анда ошол видеону көрөлү. Түлкү менен карышкыр. Бир күнү түлкү куйругун булактатып, тилин салаңдатып келе жатып, жалгыз аяк жолдун таманында жаткан койдун куйругун көрүп кубанып кетти. Ал этегинен карап, салып койгон капканды көрдү да, шилекейин чууруп. Жортуп карышкыр келди. Түлкү ага жагалданып. Балдар, жомок андан ары кандай болот деп ойлойсуңар? Кандай болот деп ойлойсуңар жомок андан ары? Карышкыр болсо билип калат, алдап кеткен. Карышкыр билип калат, алдап кеткен. Бияктан, Азирет, андан ары кандай болот деп ойлойсуң? Карышкыр. Карышкыр? Карышкыр алданып калат. Алданып калат деп ойлойсуң, э? Анда мен силерге текст даярдап келдим эле, балдар. Бир топтон азыр бирөөбүз карышкыр, бирөөбүз түлкү болуп аткарып көрөлүчү. Кана, биринчи топтон Нурали, келе кой, карышкыр бол сен. Экинчи топтон Аяна, келе кой, түлкү болуп көрчү. Азыр аткарып көрөбүз текст окуп. Бул эмне, балдар? Карышкыр. Карышкыр, э? Колубузга кие алабыз. Куурчак театр көрдүңөр беле, балдар? Ооба. Куурчак театр. Колубузга кийебиз дагы, азыр текстти окуп, ролдоштуруп окуп беребиз. Келгиле. Андан ары Эмне, карышкыр, каякта эле жүрөсүң? Жок, алым жок. Алым жок. Ачпасызбы? Ачпасыңбы, сени күтүп отурам. Бир тойгузайын деп. Өзүң эмне жебей, мени күтүп отурасың? Жөн эле. Күткөн. Күткөн жоксуң. Берген жейбир да. Азыр Рамазан айы, мен орозомун, ошон үчүн жеген жокмун. Жүрөгүм сезип жатат, сен Алдап жатасың. Сен алдап жатасың. Рахмат, рахмат мага боор тартканыңа. Каке дос, арманда калып жүрбө. Демек, балдар, мен түзгөн текстте эмне экен? Эмне болду карышкыр? Карышкыр эмне болду? Алданып калды. Ишенбей түлкүгө эмне болуп калды? Кетип калды. Чын эле ошондой бекен? Азыр көрөйүнчү. Анда текст жомокту улантып, китептен окуп көрөлү. Анда сен окуп көрчү. «Бул оңой табылган оокатка» дегенден баштаган жеринен баштайбыз. Бул оңой, баарыбыз тең карап отурабыз, сөөмөйүбүздү коюп. Бул оңой табылган оокатка сүйүнгөн карышкыр шаап Куйрукка жетип жетип дагы ойлонуп калды. калды. Токтойбуз. Анда Айыма, уланта кой. Эй, түлкү досум, өзүң эмнеге жебей отурасың? Токтой кой. Арсен, уланта кой. Эй, досум, бергенди жей бербейсиңби? Азыр Рамазан айы, мен орозомун, мага көңүл бөлбөй эле эле жей бер эми. Эми. Дейт түлкү жойпуланып. Ким айтып атат муну, балдар? Түлкү айтып атат, э? Анда улантабыз. Арке, уланта кой. Аңкоо карышкыр. Аңкоо карышкыр куйрукту жетип тиштегенде капканга түшүп калган жана көзүнө көрүнүп каңкылдап жиберди. Каңкылдап жиберди. Уланта кой. Оозундагы куйрук 3-4 кадам алыс учуп кетиптир, балдар. Түлкү өзү ойлоп тапкан амалына ыраазы болуп, карышкырдын маңдайына отуруп, олжосун жей баштады, балдар. Мен түзгөн тексттей уланат бекен жомок? Кана, айталычы. Мен түзгөн тексттей уланат бекен? Жок, андай уланган жок, э? Кандай болду жомоктун аягы, Азирет? Кандай болду жомоктун аягы? Ишенип калды карышкыр. Карышкыр ишенип, түлкүгө эмне болуп калды? Алданып калды. Азаматсыңар, балдар. Анда, балдар, чыпалак менен чилистен даярдап келген жомокту аягына чыгып көрөлү. Келиңиз, келиңиз, куйруктан көп жеп коюп, май кекирип турам. Тигини сизге деп алып коюп эле, деди. Алдында капкан болбосун деп шектенген карышкыр анчалык көңүлсүнбөй, тигиге мыкчыя тигилди. Кээде ушинтип тикейип каласыз. Жебесеңиз, өзүм үйгө алып кетейин. Түнкү баягы май куйрукка тап бергенде, карышкыр түлкүдөн мурда озунуп сугунмак болду эле, тумшугу капканга чабылып калды. Капкан дагы куйрук четке ыргыды. Түлкү аны илип алды да, жат бөрү аке жабышып, капкан менен кабышып, эртең эрте бу жерден ээси менен табышып деп, шаттанып ырдап, желе жорто жүрүп кетти. Келгиле, балдар, анда азыркы жомокту кандай түшүндүңөр, ошол боюнча интерактивдүү тапшырмаларды аткарып көрөлү. Анда мен азыр силерге атайын даярдалган түстүү кагаздардан фигураларды таратам. Ошого түлкүнү чогултабыз. Силер ушундан бир жаныбарды чыгарып көрөбүз фигуралардан. Үч, үч, үчтөн бөлүнөлү, балдар. Анда силерге үчөөңөргө кластер берем силерге. Жана сен буга жайлоонун сүрөтүн тартып көрчү, Айгерим. Айгерим, буга сен токойдун сүрөтүн тартып көрчү, жаратылыштын. Карышкырга тиешелүү сапаттарды табабыз, балдар. Карышкырга тиешелүү сапаттарды табабыз. А силер болсо ушул фигуралардан жаныбар чыгарабыз. Келгиле, тең менен чаттайбыз. Деген эмне? Келгиле, балдар, чогуу иштейли анда. Клей менен иштейбиз, клей менен. Мына, балдар, фигурадан эмне чыгарып атабыз? Азыр чогуу иштейбиз. Биринчи кое беребиз, андан кийин анан. Азыр. Кластерди бүттүк. Бүттүк, эжей. Чогуу иштейли, анан жардамдашабыз, бири бирибизге жардамдашабыз, бири бирибизге. Кара, Эгизбек, сизге желательно. Жанагындай сүйлөп. Эмне болуп атат? Чаттадыкпы? Анан келгиле, балдар, бири бирибизге жардам беребиз. Анан силердин кластериңер да бүттүбү? Азыр анда доскага чыгып, окуучулар, бирден жаттайбыз. Ана эки топ тең бүттүк, э? Азаматса, келгиле, экинчи топтон келе кой, экинчи топтон келесиң. Эжей, мен экинчи топтон кластер. Шырайлы чыгарчы, кел, Шырайлы, Шырайлы, келе кой. Силер сүрөт тартып эле жанынан, анан түзүп турабыз бери. Анан эмне, баарыбыз тең көңүл буруп отурабыз, балдар, түз отурабыз, отурган эрежесин сактайбыз. Анда бизди чилистен менен чыпалак бала жаман балдар экен деп кетет да конокторубуз. Анда келгиле, балдар, баштадык. Силер эмне кылдыңар? Кайсы жаныбар чыкты силерден? Түлкү. Түлкү чыгыптыр, балдар. Көбүнчө кайсы фигуралар менен иштедик? Үч бурчтук. Үч бурчтуктар бар экен, балдар. Ошол фигуралардан дагы башка нерселер жасаса болобу? Ооба. Болот, э. Эмнелерди жасасак болот, мисалы, фигуралардан? Үй. Үйлөрдү курсак болот экен, э. Дагы үйлөрдүн эмнесин койсок болот фигуралардан? Чатырын. Анан дагы эмнесин койсок болот үйлөрдүн? Бул эмне, балдар? Терезесин койсок болот экен, э. Анда силер, экинчи топ, эмне кылдык? Кашкыр. Карышкыр деген жаныбарды таап чыктык, э. Өңү кандай экен? Көк экен, э. Анда кандай фигураларды колдондуңар силер? Мында кандай фигуралар бар экен? Бурчтук, төрт бурчтук. Үч бурчтук, төрт бурчтук, дагы тик бурчтуктар да бар экен, балдар. Карагылачы, ушундай фигуралардан жалаң гана жаныбарларды жасабастан, биз эмне кылсак болот экен? Баардык нерсени жасасак болот экен. Азаматсыңар. Анда кластерге көңүл буралы, балдар. Түлкү кандай жаныбар экен? Айта кой, Арсен, айта кой. Куу. Куу жаныбар экен. Алдамчы. Алдамчы. Сулуу. Жалтырак. Жалтырак. Түлкү куу, алдамчы экен. Жалтырак. Жалтырак, сулуу экен, э. Келгиле, карышкырчы? Карышкыр кандай жаныбар экен? Карышкыр ишенчээк. Жырткыч. Дагы эмне кылды карышкыр? Капканга түштү. Дагы карышкыр кандай экен, балдар? Азаматсыңар, балдар, эң жакшы эли. Анда эмгектерибизди эмне кылып коелу? Илип коелу. Эмгектерибизди илип коелу. Кана, анда Жаннат менен Айгеримдин сүрөттөрүнө көңүл буралычы, балдар. Жаннат менен Айгеримдин сүрөттөрүнө көңүл буралычы. Айгерим жакшыраак болот. Айгерим, сен эмне тарттың? Кана, айтып берчи балдарга. Токой тартыптыр. Токойдо эмнелер бар экен? Токойдо эмнелер бар экен? Бактар. Азаматсыңар, балдар. Кластер түзүүдө жана фигураларды аткарууда эң жакшы аткарып көрсөтүп бере алган азаматсыңар. Айгерим, токойдо дагы эмнелер бар экен? Бактар. Жаннат, сен эмнени тарттың? Кана, айтып берчи. Жайлоо. Жайлоону тарттык, э. Жайлоодо эмнелер бар экен? Дагы эмнелер бар жайлоодо? Жайлоого эмне тиксек болот? Боз үй тиксек болот экен, э. Азаматсыңар, балдар. Интерактивдүү тапшырмаларды эң жакшы аткарган. Анда Сулууке менен Бомкоштон биз эмне кылабыз, лидерлер? Кана, лайк беребиз, балдар. Келгиле, Сулууке менен Бомкошко лайк беребиз. Лидер Айыма, бере кой. Азаматсыңар, балдар, силер эң жакшы аткарып бердиңер. Эми Чилистендин бизге сабакты бышыктоого тапшырмаларына көңүл бурабыз. Бака оюнун азыр ойноп, суроолорго туура жооп беребиз, балдар. Экранга көңүл бурабыз. Анда түлкү жолдон эмне таап алды? Кана, биринчи топтон кол көтөрүп жооп беребиз. Таап алды. Азаматсыңар. Экинчи топ, куйруктун астында эмне жатты? Кана, туура бекен, көрөлү. Биринчи топ, түлкүнүн алдынан ким чыкты? Аюу, арышкыр, коён. Үчөөнүн ким чыкты? Арышкыр чыкты. Кана, анда көрүп көрөлү, туура бекен. Экинчи топ, түлкү карышкырды эмне деп алдады? Мен орозомун, мен токмун, мен ачканмын. Кана, туура бекен, көрөлү анда, балдар. Мен токмун. Биринчи топ. Карышкыр кандай экен? Ак көңүл, боорукер, аңкоо, ишенчи, ишенчи, аңкоо экен, балам. Демек, биз суроолорго туура жооп бердикпи? Биз уттукпу анда? Азаматсыңар, балдар, эң жакшы, азаматсыңар. Анда биз Сулууке менен Болпошко дагы бирден эмне беребиз? Лайк. Лайк беребиз. Анда, лидерлер, бере койгула, лайк беребиз. Жомокту түшүндүңөр деп ойлойм, балдар. Жомок карышкыр менен түлкү. Карышкыр жана түлкү сыяктуу адамдар барбы биздин азыр жашообузда? Ооба. Адамдар болушу мүмкүнбү? Аңкоо, алдаган, карышкырдай ишенип калган, ишенчек, эч нерсени ойлобогон адамдар барбы? Ооба. Бар экен. Демек, биз андай жаман балдардан болбойбуз деп ишенем силерге, балдар. Анда бүгүн биздин конокторубуз силерге баалоонун жыйынтыгын чыгаралы, санайбыз. Анда Сулууке менен Бомпошко канча лайк бердик, балдар? Биринчи топ төрт, экинчи топ төрт лайк чогултуптур. Сулууке менен Бомпошко жардам бериптирбиз. Анда өзүбүздүн жекече чүкөлөрүбүздү санайбыз, балдар. Эки. Чүкөлөрүбүздү санайбыз. Баарыбыз тең экиден упай алыптырбыз, балдар. Эң көп упай чогулткан ким болду? Үчтөн упай алдык, азаматсыңар. Үчтөн упай алыптырбыз: Айыман, Раяна. Эми, балдар, бүгүнкү биздин жомок Чилистен жана Чыпалак бала силерге алып келген белектерди тапшырабыз. Анда келгиле. Демек, балдар, эки топ тең активдүү катышып бердиңер. Анда активдүү катышкан балдар белектерге ээ болобуз, балдар. Анда Чилистен менен Чыпалак баланын белектерине бирден ээ болобуз. Келгиле, балдар, белектерди бирден алып, ичин эмне кылабыз? Окуйбуз. Бирден алабыз. Анан окуйбуз. Кана, баштайлы. Алтынай, Азирет, сага эмне белек кылыптыр Чилистен? Бүгүнкү үй Үй тапшырмадан бошойсуң. Демек, сен, Азирет, демек, сен бүгүнкү үй тапшырманы аткарбай келсең болот экен, көрдүңөрбү? Анда, Асен, сеничи? Бир мугалимге Мугалимден бир мактоо сөз. Азаматсың, азаматсың. Келчи, экөөбүз кучакташып коелу. Азаматсың. Анда, Айгерим, сеники эмне экен? Эмне? Азаматсың. Сени дагы макташым керек экен. Азаматсың, эң жакшы окуучусуң. Нурали, өзүңдү канча бул? 2 деген баадан куткарасың деп көрдүңбү? Сен 2 деген баа албайт экенсиң, өзүңдү куткарат экенсиң. Чилистендин айтуусу боюнча, айта кой. Топуңду бир жолу 2 деген баадан куткарасың. Досуңду 2 деген баадан бир жолу куткарып экенсиң. Демек, досуңа эмне кылат экенсиң? Жардам берип экенсиң. Досуң ким, айтып койчу? Эң жакын досуң ким? Нуралини. Анда сен 2 деген баадан куткарат экенсиң. Кана, Алтынай, айта кой. Кийинки сабакта мугалимге жардам бересиң. Кийинки сабакта мага жардам берет экенсиң анда, Алтынай. Жактыбы? Анда экинчи топ. Жанат, айта кой. Бир саат бою мугалимдин столунда отурат экенсиң. Көрдүңбү? Бир саат бою мугалимдин столунда отурат экенсиң. Менден бир белек. Менден бир белек күтүп тур. Тесттик иште мугалим 2 суроого жардам берет. Тест жазганда, биз жакында тест жазабыз, ошондо мен сага 2 суроону эмне берет экенмин? Жардам берет экенмин. Раяна, сен ким экен? Үй тапшырманы өзүң үчүн тандайсың. Үй тапшырманы өзүң тандап, өзүңдүн каалооң менен болот экен. Шерали? Жакын досуңду макта. Жакын досуңду макташың керек экен. Кана, жакын досуң ким сенин? Азирет. Кана, Азиретти мактачы, айта кой. Азирет жөнүндө айтчы. Азирет кандай? Азирет эң жакшы дос. Азирет эң жакшы дос экен. Азирет жактыбы сага? Ооба. Азаматсың. Анда, Нурали, сага кандай белек туш келди? Таттуу белек алсам. Таттуу белек аласың дейт. Жөн эле белек эмес экен, балдар, таттуу белек экен, э? Класс үчүн үй тапшырма кандай? Класс үчүн, жалпы класстагы окуучулар үчүн үй тапшырма кандай экенсиң. Демек, бүгүнкү Чилистен менен Опош, Чилистен менен Чыпалактын белектери жактыбы силерге? Эсиңерге сактап, эмгиде сөзсүз түрдө ошону аткарабыз, балдар. Анда менден бир таттуу белек деген кимдики эле? Нуралиники болчу, э. Демек, менден бир таттуу белек. А Илгизбек, сеники менден бир белек болчу. Демек, эмне белек экен сага? Ручка. Ручка экен. Мага жазып, эң жакшы. Кана, баарыбыз, балдар, бүгүнкү коноктордун белектери жактыбы? Анда келгиле, кол чабабыз баарыбыз тең. Балдар, бүгүн сабакта эмне кылдык? Жаңы тема боюнча маалымат алдыкпы? Ооба. Жооп жактыбы мазмуну? Ооба. Жаңы тема боюнча берилген тапшырмаларды аткардыкпы? Ооба. Бүгүнкү тапшырмалар жактыбы силерге? Ооба. Демек, карышкырдай жана түлкүдөй адам болбойсуңарбы? Жок. Анда силер эң жакшы окуучулардан болосуңар деп мен силерге терең ишенем, балдар. Азаматсыңар. Анда бүгүн, балдар, үй тапшырма силерге «Мен карышкырдын ордунда болсом, эмне кылмакмын?» деген сүйлөмдү улантып жазып келесиңер. Тапшырма түшүнүктүүбү, балдар? Азаматсыңар. Анда бүгүнкү сабак жактыбы? Кол менен белги көрсөтөбүз. Кана, эгер жакса, эки колду көтөрөбүз, жакпаса, бир колду гана көтөрөбүз. Азаматсыңар, балдар, баарыңарга ыраазычылык. Балдар, бүгүнкү биздин конокторубуз болгон Чилистен, Чыпалак бала, Сулууке, Бомпош конокторубузга ыраазычылык билдирүү менен келгиле, кол чаап коелу. Азаматсыңар, балдар. Бүгүнкү сабакка көңүл бурганыңыздар үчүн баарыңыздарга ыраазычылык билдирем. Саламатта баргыла.